Ассаламу алейкум, урматтуу менин каналымдын катталуучулары жана YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? 24 июнь 2024 жыл, Бишкек шаары, туугандар. Алдыда курс валюталарда 11:20 болуп калды, достор. Көрүңүздөр, рубль өзгөрүү бар. Кечээки мурда күнгө караганда абдан эле жогору болуп турат. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Каналда жаңы болсоңуз, бизди сөзсүз түрдө колдоп, оор келбесе бирден эле лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, туугандар, каналга катталганды унутпаңыздар. Биз киргизип барган видеолорду биринчилерден болуп көрүп турасыздар. Мынакей, момундай болуп гүлдөйт буюрса. Чогуу Жетиген акча алмаштыруу жайында: доллар 86 сом 70 тыйын, рубль 96,3 тыйын, фунт 111 сом. Азия Трейд акча алмаштыруу жайында: доллар 86 сом 70 тыйын, рубль 96,2 тыйын, юань 11 сом 30 тыйын, достор. Инвест акча алмаштыруу жайында, туугандар, азыр өзгөрдү. 96,2 тыйынга, 95,8 тыйын болуп турган жаңы эле. Жетишпей калдым тартканга. Доллар 86 сом 70 тыйын, туугандар. Бүгүн дүйшөмбү күнгө улам улам көрүп карап турабыз. Өзгөрүү болсо чыгарып турабыз сөзсүз түрдө. Биздин каналды жоготуп албаш үчүн оң тарапта подписаны басып, видеого лайкты басып коюңуз. Ошондо көрүп турасыздар биз киргизип жаткан видео. Гранд Кэш: доллар 86 сом 70 тыйын, рубль 96,2 тыйын, фунт 110 сом 20 тыйын. Достор, мынакей, рубль катарынан 96,2ден болуп турат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Манистрим, бул жерде доллар 86 сом 70 тыйын, рубль 96,2 тыйын. Мынакей, анын жанындагы Партнер акча алмаштыруу жайында көрүп алыңыздар. Доллар 86 сом 70 тыйын, рубль 96,2 тыйын, достор. Ушундай болду курс валют. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Банктарды өзүнчө тартабыз. Бул жерде Финка банкта рубль 94,5дан алып, 1 сомдон сатат. Өйдө жакта описанияда, ылдый жакта описанияда, өйдө жакта подсказкада болот. Ошону басып, банктарды көрсөңүздөр болот, туугандар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.